2019 жылдын 7 жана 8 августунда Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Койташ айылында түзүлгөн кырдаалды иликтөө боюнча мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйыны өттү. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри, комиссиянын төрагасы Жеңиш Разаков белгилегендей, буга чейин кабыл алынган чечимдердин алкагында 2 жумушчу топ түзүлүп, алардын курамы аныкталды. Койташ айылындагы окуялардын кесепетинен келип чыккан себептик иликтөө байланыштарын изилдөө боюнча топко Бактыбек Райымкулов, Тынчтык Шайназаров, Талант Мамытов, Абдыбек Дүйшалиев, Алмазбек Баатырбеков, Марат Жаманкулов, Рысбек Абдысатаров, Кубатбек Кожоналиев, Алишер Мамасалиев киришти. 7-8 августта болгон окуялардын талдоосун даярдоо боюнча жумушчу топко Жеңиш Разаков, Жаныбек Бакчиев, Бакирдин Суанбеков, Исмаил Исаков, Азамат Араев, Алтынбек Намазалиев, Бекболсун Асанкулов, Артур Медетбеков, Марс Саккараев кирген. Жыйындын жүрүшүндө комиссиянын мүчөлөрү Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин жана Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Орозбек Опумбаевдин маалыматтарын угушту. Мам комиссиянын кийинки жыйынына Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Асель Кудуранова, коомдук ишмер Равшан Жээнбеков, Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов чакырылган.